Эми мындай, Аскар Маматкалович, надо башташ керек. Баштайбыз. Аскар Маматкалович, мен бияка бир эмес, төрт жолу бардым. Мынакей, төрт жолу объезд кылып атып, мына могу жолдорду көрсөтүп атканы менен баары бир могул жерде тыгын да, баары бир машиналар же кире албайт, же чыга албайт болуп атпайбы. Биз шарт түзө албай атпайбызбы элге. Элге шарт түзүп бергиле да. Макул, буяка силер соодагерлерге шарт түзүңөр, а эл кантип кетет, кантип кирет, кантип чыгат? Мына. Төрт Мына. жол, төрт жол кетет. Мынакей, ушул Ошол жерде төрт Ибраимова, жол бар. Элебесовадан Ибраимовага чейин Төрт алып жол. келиш керексиңер да. Элебесова леп кетип, анан Жок. биз кабелди алдына түшүргөнбүз. Аскар Маматкалович, бул Дордой базардык эмес да, бул негизи жер муниципалдык да, жол да бул. Мы со своей стороны мэриянын жоопкерчилигине кирген жана мэриянын аткара турган иштерин баарын кылдык. Эми мы не против бизнеса, мына биз бизнеске каршы эмес, мен силерге айтып атам. 2700 чарчы метр мыйзамсыз да. Мыйзамсыз. Мына, көрдүңөрбү, биз азыр айтып атабыз, бүгүнкү күндө биринчи талап бул иштерди, жолдорду качан баштайсыз, Аскар Маматкалович? Вот тендер объявили, все, 1-апрелден баштайбыз. 1-апрель, все. Баштайбыз. Баштайбыз. Мына, зафиксируйте, эмени, Улан Бекежанович, 1-апрелден баштап Баштайбыз. бүт могу иштердин баары, могу жолдун эмесин, долбоорун мага чыгарып бергиле. Азыр бизде келишим официально Рамиз Гулагланович даярдагыла, биздин ушул эки жолду мына аласыңар. Силер жолду эле салып бергиле. Мына эки бул жолдун центральный проходко чейин, Ибраимадан Элебесова чейин. Но мен дагы бир жолу айтып атам, мына 35 жыл тарыхыңыз. Жок, эми жок, 35 Эми жылда оңдоп я коюңуз. сам не ожидал, что Аскар так получится. Маркович, Ребята, мынакей. честно, да? Все. Что так получится, что все заводы, фабрики станут, и все люди ринутся туда. Я сам не предполагал, что так получится. Бүт парковочный орундарды, мына мен айтып коеюн, расмий бүгүн ар бир парковочный местонун баарын муниципалитетке алгыла болду, токтоткула. Мына бирөөсү 100 сом дейт, бирөөсү 50 сом дейт, бирөөсү 20 сом дейт. Бүт баарын муниципалитетке аласыңар. Бизде азыр тарифтик саясат жүргүзүп атабыз өзүбүздүкүн, почасовой, башка эмелердин баарын карап.